Урматтуу биздин «Эки дарыгер» программасынын көрүүчүлөрү, биздин программаларга кызыгып көрүп атканыңыздарга чоң кубанычтамын. Эгер ошо биздин конокторубуз, дарыгерлер жөнүндө маалымат алгыңыздар келсе, анда биздин Инстаграм баракчасында «Эки дарыгер» деген эле аты, ошол жака жазсаңыздар, личкага жазсаңыздар, батыраак жооп аласыздар. Себеби дегенде, бул жерде, Ютубта көбүнчө ошо комментарий, ар кандай комментарий болуп калат. Анан кийин сиздердин суроолоруңуздар көрүнбөй дагы калышы мүмкүн да, көрүнбөй дагы калып атат. Анан көп эле таарынып атат, эмнеге маалымат бербей жатасыздар ушул дарыгер жөнүндө депчи. Ошондуктан менин сиздерге кеңешим: ошо Инстаграм баракчабызга өтүп, ошол жактан личкага жазсаңыздар, маалымат беребиз сөзсүз түрдө.